Уулу үйлөнүп, ошол жака, Кой Ташка келатабыз. Мына Айжан эже комузун көтөрүп алып келатат. Тойго келатабыз. Дайыма эле чакырган жака тойго эле барып туралы, тойго кызмат кылалы буюрса. Сизге тарай берейин, байке. Саламатсыздарбы? Той кут болсун. Бирге болсун. Майрамы менен. Учураштыңызбы? Кандайсыз, жакшы келдиңизби? Жакшы, жакшы, өзүңөр кандайсыңар? Бияк кыш бекен? Айлан жаш бүтүп атса, кыш келип алыптыр. Тойлор той болсун. Бирге болсун. Көргөндөр, көрбөгөндөр баарына тойлор той болсун. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Сыргажам келип эле жатыптыр. Кечээ таң атканча ичсе, бүгүн жатат да. Бул жака келбейсиңерби? Жок, отура бериңиздер, эже. Майрамыңыздар менен. Мен бул нерселерди алып алган жокмунбу? Орозо же оозуңар ачык? Оозубуз ачык. Монун баары эле орозо деп силерге уялып айта атышат болсо, мунун баары эле орозо эмес. Орозо. Тамаша, тамаша. Калтырап кетип атпайбы? Кай холукту талайына бир периште жолукту. Ак батамды ороп туруп, ороп туруп, ичине кандап койгон аппак шайы, аппак шайы, аппак шайы жолукту. Келин келди, келишипти чүрөктөй. Күттүк элең күн асатпай, күн өтпөй. Келиниме ыйман ызат, ыйман берсе болгону. Иштегимди билип турса, билип турса, билип турса сүйлөтпөй. Балам бакталайлуу болушсун, чоң үйүмө неберелер толушсун. Тойго келген ага тууган, тели тең туш эл журтум. Балдар бактылуу болсун. Айтканыңыздар келсин. Ооба, капкара бешке. Келиңиздер, келиңиздер, кудалар, келиңиздер. Бояка эме чечиниңиле, бояка кирип качан болду? Чайкап туруп. Мени көп тарткан. Тапкандай, адаштандай, кандай бакыт келдиң, кайгыргандай. Ошол кез кайгыргандай. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны билген жоксуң. Баргым келди, жакшы сөз айткым келди. Анда бир болуп кайткым келди. Жанымда жарым жүрөк, бир болуп кайткым келди. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны сезген жоксуң. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны сезген жоксуң, сен аны сезген Жоксуң. Мыйман кылып Мына бүгүн 2026-жылдын 11-мартында Бишкек шаарындагы Кой Таш айылына жакын жайгашкан войсковой частта биз менен чогуу иштеген Кайыркүл Алымбекова ырчыбыздын уулу Темирлан бүгүн үйлөнгөнү турат. Баардык ырчылар, туугандар, кудалар баардыгы чогулуп, ошо келин келет деп азыр күтүп аткан мезгилибиз. Мына бул жерде жалаң ырчылар, туугандар отурушат, комузчулар, музыканттар баары тең. Азыр эми тойдун башы деп, кудай буюрса, конокторго сөз берсек. Саламатсыздарбы, куда кут болсун, келе турган келинибиз ак жолтой келин болсун. Эми ошо эки жашка каалоо тилегиңерди айтып, тойду баштап берип койсоңор. Рахмат. Эми биз Темирландын агалары, аталары болобуз да. Ошо эми биз Темирланга эмне каалайбыз? Биринчиден, бакыт каалайбыз. Ушу бүгүнкү күндө ушул үйдүн босогосун аттай турган келинибиз ырыстуу келиндерден болсун, ден соолугу болсун, ушул эне кайненесине кайрымдуу болсун, эки жакты тең ойлогон келиндерден болсун. Ушу дасторкон жалаң жакшылыктарга эле жайылып турсун. Анан мына ушул жерде силерге аралашып, бизде отуруп, ушу силердин жакшынакай өткөзүп аткан чыгармачыларыңар дагы жакшы экен. Ушуңар кут болсун, ушундай элдик кишилер болуп эле жүрө бериңиздер, ден соолугуңар болсун. Темирланга жезде болуп калам. Балдар бактылуу, таалайлуу болсун, ырыс кешиктүү болсун. Мынакей жаркыраган жаздын биринчи күндөрүндө жакшынакай баш кошуп атышат. Ушу балдар бактылуу, таалайлуу болсун, ата энесине кайрымдуу балдардан болсун. Мен дагы кубанып атам, ушундай чоң чоң атактуу кишилер менен отуруп тойдо. Иштериңерге ийгилик. Эң биринчи орозонун жакшынакай күнүндө ушундай жакшы кишилер менен отурган жакшы да. Орозобуз кабыл болсун, баарыбызга ден соолук болсун, аманчылык болсун. Эң биринчи эки бала бактылуу болсун. Келиңиз. Ассалому алейкум. Мына бүгүнкү күн өтө жакшы күндөрдөн болуп атат. Кудай кааласа, мына баардыгыбыз Кайыргүл менен бирге иштегендер келип, дасторкон үстүндө өзүбүздүн каалоо тилектерибизди айтып атабыз. Ушу Кайыргүлдүн баласы ушу бактылуу болушуна биз дагы ушу тилектешпиз. Өмүрү узун болсун, кошкону менен кошо карысын, ошо ата энесине күйүмдүү жаштардан болсун, жакшы ыймандуу келиндерден болсун. Ушу дайым ушу үйлөргө ушу тойлор, жакшылыктар боло берсин. Дайым биргебиз биз, кудай кааласа, насип кылса. Эки жаш баш кошуп атыптыр. Ошо баарыбызды бүгүн кудай насип кылып, баарыбызды бириктирип, ушу ырчылар менен, маданияттуу кишилер менен жолуктуруп койгонуна чоң мемлекетке ыраазымыз. Ошо анан жаштарыбыз бактылуу, таалайлуу болсун, эки жакка тең кайрымдуу жаштардан болсун, заманыбыз тынч болсун, токчулук болсун, молчулук болсун, ушу жаштардын заманы болсун, тынч болсун. Эмне дейбиз эми, ушу Жумабек менен Кайыркүлдүн уулу Темирлан үйлөнүп жатат. Темирлан бактылуу жигиттерден болсун, келечеги кең болсун, алган колуктусу ак жолтой, ыймандуу. Эки жакка тең караган, эне атаны сыйлай билген, күйөөнү да сыйлай билген, жумуштан келсе, ошо жаркырап тосуп алып, жумушка кетерде жаркырап узатып туруп, экөөнүн келечектери кең болуп, дайыма ушундай тууган ичи болобу, тең туштардын арасында болобу, дайыма аман эсен жүрүшсүн, бактылуу болушсун, көп балалуу болушсун. Анан ушу биз өнөрлүү адамдар менен отурабыз. Ошол өркүнүңөр өссүн, орозоңуздар кабыл болсун, силерге дагы ден соолук, иштериңиздерге ийгилик. Анан дайыма эле ушундай элдин кызматын кылып эле, ак дасторкондун үстүндө ырдап жүрө бериңиздер. Эми мен Темирландын агасы болом. Анан бул эки жаш бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, ошо кармашкан колуңар бекем болуп эле эч качан үзүлбөсүн. Анан ошо куда кут болсун жеңемдин, анан ошо 1000 жылдык түбөлүк кудалардан болсун. Анан могу бүгүн ошо жаңы мамлекет куруп атат эки жаш, ошо фундаменти бекем болсун, дайыма эле могу ак дасторконубуз жакшылыкка, тойго жайылып турсун да. Ошо эки жакка тең кайрымдуу болсун, имандуу, жакшы, ак жолтой келин болсун. Келиңиздер, биз да эмне дейбиз? Биз дагы ушу эки жашка кармаган колдору бекем болсун, сварка эмес, ап дегендей бекем болсун дейли. Ар дайым ушундай жайыл дасторкондордо жолугалы, той болсун ушул үйдө. Канча баягы бут кирсе, ошончо кут кирет дейт. Ушу Катянын үйүндө буюрса той болуп атат, эки жаш бактылуу болуп эле, ушу Катяны сыйлаган жакшы бир келиндерден болсун, келин уулдарынан болсун. Бүгүн аябай жакшы, кубанычтуу күн болуп атат. Биздин коллегабыз, экинчи жагынан досубуз мына баласын үйлөнтүп, аябай ушу орозо күнүндө баласын үйлөнтүп атыптыр. Ошо эң биринчи ушу Катябызга келин куттуу болсун деп айтмакчымын. Андан кийин эки жаш бактылуу болсун, эки жак тең сыйлаган жакшы, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болушсун, кадыр барктуу. Мен ойлойм, ушу жакшы келин алды болуш керек деп. Силерге да айтмакчымын: келиниңер куттуу болсун, кудагы куттуу болсун, сыйлашкан, сырдашкан жакшы кудалардан болуңуздар. Ырыс кешиктүү келин болуп берсин бизге. Биз да кубанып атабыз, аябай жакшы күн болуп атат. Ошо орозо күнүндө үйлөнүп атат, орозобуз да кабыл болсун. Мен эмне дейм эми? Мен Жумабек Раматылыкты менен чогуу иштешип калгам. Бул частьта, ушул военный городокто чогуу жашаганбыз. Темирланды билем, кичик жагынан мен балам экөө бул жерде да ойноп калышкан. Эми бул кичине тарыхты айтып койдум да. Эми ушу эки жаштын кармашкан колу бекем болсун, эне атасын сыйлаган жаштардан болсун, эне атасынан үлгү алып, балдары келечекте балдарына да үлгү берген эне аталардан болсун, жаштардан болсун. Алдын бала басып, артын мал басып, ушул куттуу воинский частьта дагы агарып көгөрүп, дагы жетишкендиктерге жете берсин. Силердин куда болуу, куда күткөнүңөр кут болсун. Эми кудаңар көп жылдык кудалардан болсун. Эки жаш жакшы болсо, кудалардын эле отношениясы да ошол отношенияңар бекем болуп эле, жалаң тойдун үстүндө жүрөлүк ушинтип. Бүгүнкү Рамазан айында аябай жакшы, биз бир сонун тойго келип атабыз. Кайыргүл дагы ушундай жакшынакай келиндүү болгон атат. Темирлан экөө бактылуу болсун, келечектери кенен болсун, ыймандуу, жаркыраган, жайнаган жаштардан болсун. Кайыргүлдү сыйлап, урматтап, жеңилин колдон алып, оорун жерден алып, жеңилин колдон алсын, жакшы келиндерден болсун, эки жаш бактылуу болсун. Баарыңыздарды бүгүнкү кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн Кудайдын улуу күнүндө Кайрылкүл эжебиздин баласы үйлөнүп жатат. Ошол эки жаш бактылуу болсун. Эженин үйүндө эжеге сыйлаган, урматтаган жаштардан болсун, бактылуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөсүн, көп жашасын. Сиздерди сыйлаган, сиздерге ак жолтой келин болсун, куда кут болсун, дагы бир жолу бактылуу болсун. Ай, рахмат баарыңыздарга. Келин кут болсун, куда кут болсун. Ак жолтой келин болсун. Ушул үйдө дайыма жакшылык болуп, жакшылыкка келип туруңуздар, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Жаштар, тоюңар кут болсун. Рахмат. Алган келиниңер ак жолтой болсун. Темирландын коптусу ак жолтой болсун. Чоң рахмат, айтканыңар келсин. Эже, чече. Мына бул жерде бүгүн 2026-жылдын 11-мартында Кайыркүл уулу үйлөнгөн турат. Баарыбыз чогулуп, туугандары, ырчылар, комузчулар баары чогулуп, бул жерде күтүп атабыз келинди. Эми бүгүнкү тойду ачып бериш үчүн сөздү апабызга берсек, апабыз каалоо тилегин айтып, дасторконго жакшы сөздөрүн айтып ачып берсин. Ооба, Кайыркүлдүн ушул жерде элдин баарын чакырып, баарын бир туугандарын чакырып, баарын эткенде ушул жерде отурган элдин баарын жүрөгүнөн чыккан, жүрөктөн чыккан батанын баары Кайыркүлгө тийсин, э. Жаңыр Темирланга тийсин, байкуш жаңыр балага тийсин. Кудайым жакшылык берсин, узун өмүр берсин, бакытты таалай берсин. Экөөнү тең эми талашканы жок, тартышканы жок, эстүү, жакшы бирөөдөн болсун. Оомийин. Рахмат, айым, кудай, ооба, баарыбызды бириктирип, сүрөткө тартып, чоң рахмат. Апабыздын сөзүнө биз да кошулабыз. Мына Кудайдын улуу күнү, Рамазан айда эки жаш кошулуп атат. Ушу кармашкан колдору бекем, ушу тегерегине, эне атасына, бир туугандарына күйүмдүү жаштардан болсун, өмүрлүү бактылуу болсун, ак жолтой келин болсун. Эки жаш бактылуу болуп, кармашкан колдору түбөлүккө болсун. Могу ак дасторкондо отурган бир туугандарга, баарыңарга жакшылык каалайм. Ушул Кудайымдын ыйык күнүндө ден соолукта болуңуздар, дайыма ушундай жакшылыктарга күбө болуп, аман болуңуздар. Бүгүн мына баардыгыбыз Рахматты айтабыз. баардыгыбыздын башыбызды бириктирген ушу Кайыргүлдүн келин алуусу болуп атат. Ошо келген келин ыймандуу болсун, акыл эстүү болсун, ошо кайыргүлүү, кайрымдуу, Темирландын кадырын билген, тууган урукка сый болгон, улуу күчүнүн баардыгын сыйлаган эң жакшы келиндерден болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Ушул орозо айында баардыгыбыз жакшы күндө жолугуп атабыз. Баардык орозо кармагандар, орозоңор кабыл болсун. Дайыма бири бирибизге тойлордо жолугушо берелик. Той болсун ортодо, дайым жакшылыктар боло берсин, эки жаш бактылуу болсун. Эмесе, Кайыркүл, ушул келиниң өзүңө боору ачыган, айткандарыңды аткарган, сыйлаган жакшы келиндерден болсун. Темирлан менен экөөнүн колу эч убакта үзүлбөсүн. Ушу бүгүн тиги Рамазан айында баардыгыбыз ушундай орозо кармап тойдо отурабыз. Баардыгыбыздын орозобуз кабыл болсун, баардыгыбыздын ден соолугубуз чың болсун, оорубай эле, ушу баардыгыбызга жакшылык, той дагы жакшы өтсүн, э. Ай, саламатсыңарбы, тойго келгендер! Чындыгында келин алуу кандай жакшы. Эмне дейбиз, ушул эки жаш бактылуу болсун, Кайыргүлдү сыйлап, урматтап, тиги келин эки жакты тең сыйлаган жакшы, бактылуулардан болсун. Алдында айдаган малдары болсун, артында чуулуп ээрчиген балдары болсун, көп балалуу болсун. Эмдиги жылы ушул маалда бешик тойго келип калалы, э, кыздар. Мейли, бактылуу болсун. Болдубу? Давай. Эми ушул жерде отургандын баары бүгүнкү Кайыркүлдүн жакшылыгына келдик. Кайыркүлдүн уулу үйлөнүп атат. Кайыркүлдүн алган келини ырыс кешиги менен кошо келсин, ыймандуу болсун, ак жолтой, ак жүздүү болсун, эки жакын тең караган жаш семьялардан болсун, бакка караган, кыдырды арыган семьядан болсун. Кайыркүлдү сыйлаган, жеңирин жерден, оорун колунан алган жакшы үй бүлөдөн болсун, ынтымактуу, ырыс кешиктүү болсун Кайыркүлдүн келиндери. Кайыркүл, тоюң кут болсун! Кайыргүл эже, тоюңуз кут болсун! Келиниңиздин аты ким? Айпери. Айпери менен Темирлан бактылуу болсун. Кыргыз элинин туусун көтөргөн эр азаматтарды тарбиялап өстүрө берсин. Кайыргүл эжени жүдөтүп, небере чөбөрөлөрдү бактырсын. Тапискелер көбөйүп эле, Кайыргүл эже ырдаган ырын бизге барып ырдап, бияка келип небере баксын. Көп неберелүү болуңуз. Келиңиз, Айжан эже. Кайыргүл, бүгүнкү, кудай буюрса, мына баарыбыз сенин жакшылыгыңа келип отурабыз. Темирлан менен күтүп атабыз, Айпери экөөбүз качан кирип келет деп, мына келин алабыз деп жакшынакай сүйүнүп, сүйүнүчүбүз койнубузга батпай отурган кезибиз. Ушул жерде айтылган баардык, мына 100гө чыккан чоң апасы бар экен, ошо чоң апасынын жолун жолдоп көп жашасын, эки жаш бактылуу болсун, өмүрлүү болушун, ырыс кешиги менен болсун, сага сүйкүмдүү, күйүмдүү болуп эле, сен да келинге күйүмдүү болуп, бири бириңе өзүңдүн кызыңдай көрүп дегендей, көкүрөгүңө батырып, ошо ак жолтой келин болсун. Сен да ак жолтой кайнене бол. Тилди кыскартып, эми айтат го, тиги эме алганда, келин алганда баары жак узарат депчи, колуң узарат. Анан колубуз узарар, мойнубуз кыскарып калсын эле, тилибиз кыскарып калсын. Ошо баарыбыз аман бололу, ден соолукта бололу. Келин кут болсун! Ушундай жакшы тилек айтылган, айткан ошо эжелериме, сиңдилериме, баарыңызга чоң рахмат. Айткан тилектердин баары орозо күнүндө кабыл болсун эки жашка. Негизи кайнененин камырынан эле болот. Катя эже кайненесиндей эле экен. Мен да ошентип айтып атам. Анан келген келин деле кайненедей болот. Ооба. Сен кайненени кандай сыйласаң, сен да келин ушундай сыйлайт. Кайыркүл келин кут болсун, Темирлан экөө бактылуу болсун, 1000 жылдык кудалардан болгула. Силер жака дагы, ал жака дагы экөө түп түз көпүрө болуп берсин, өмүрүңөр узун болсун, баарыңарга ден соолук, орозоңор кабыл болсун. Жүргөнүбүз, турганыбыз дайыма ушундай ак дасторкондо чогулуп, жакшынакай, бул киши айткандай, жүрөгүңөр таза дебедиби 100гө чыккан апабыз, жүрөгүбүз баарыбызга, бири бирибизге таптаза болуп жүрө берели, эшикте жааган аппак кардай болуп. Жаштар бактылуу болсун, той кут болсун, дасторкон жакшылыктарга жайылсын ошол. Чоң рахмат, айткан каалоо тилектериңер кабыл болсун. Жалкарайм мен да кылчайын. Омин. Бүгүнкү күндө ушу Кайыркүл келин алып атат. Ушул эмне айылы бул айылдын аты? Кой Таш айылында. Ушу алган бүлөсү куттуу келиндерден болсун, ден соолугу болсун, эки жакты бирдей көргөн, эки жакты бирдей сыйлаган келиндерден болсун. Ушул көп балалуу болуп, ден соолукта болсун, тукумун көбөйтө берген келиндерден болсун, ден соолук болуп. Омин. Бүгүн деген биздин аябай жакшы той болуп атат. Менин өзүм бир тууган иним жок болсо дагы, баласы мына үйлөнүп атат. Азыр алар деген ушу кызга кетишти, алып келебиз деп. Ага келгенче биз ошо кичине азыр малдар, мына мал союп, кичине туугандарыбыз баары чогулуп, жакшылыкта, ошо тойдун жакшылыгында жүрөлү. Иним, братишкам өзүм да жок, өзү да жок болсо да, кичине мына буякта өзүм да келиндерим болсо да, мен өзүмдү бир тууган сиңдимдей көрөм. Алар да тиги көлдөн бери келишти. Ошо көлдөн бери жакшылыкта, ошо тойдо кызмат кылып, жакшы эле болсун, ошо жакшылыкта эметип жүрөлү. Иним ошо жатса деле, ошол жерден эметип, сүйүнүп атат болуш керек кубанып эметип жатсын. Ошо балда балабыз, балам деген ошо дейт. Ал деле инимдин баласы деле, менин деле балам, уже баламдай, улуу баламдай эле болуп атат. Ошо экөө тең бактылуу болсун. Мамасы деген ушу небере күтүп, чөбөрө күтүп, ушу жакшылыктын үстүндө. жүрө берсин, жакшылар болсун. Биз эми Жумабектин, Раматылык Жумабектин жеңеси болом. Көлдөн келдик. Ошо тойго кызмат кылалы деп, могу ичек арталы деп турабыз. Эмне дейбиз эми, балабыз бактылуу болсун, ыймандуу болсун, алган келинибиз ак жолтой, Кудай этегинен жалгаган жакшы келиндердин бири болсун. Келгенде чайын берип, бизге жакшы жакшы кызматтарды кылып, ошо дайыма эле тойдо жүрөлү баарыбыз. Мен да ушу Жумабектин жеңеси болом. Мен да Көлдөн келдим. Ушу азыр эжем айтып кетпедиби, ошол балабыз өзүнүн ошо болочоктогу келинди алып келгени кеткен колуктусун. Анан ошого кызмат кылып, ошо ичек арын арталы деп турабыз. Жакшылыкка кан чыгардык, жакшылыктары көп болсун, балдарыбыз бактылуу болсун, келечектери кең болсун. Дайыма ушундай тойго кызмат кылып жүрө берели. Үйдө жата албадым, андан кийин чыдамым кетти. Воды холодной. Кана Эльмира? Эльмир, на вот сюда келиңиз. Кандайсыз, кудагый? Кудагый. Кайрыгүлдүн кудагыйы. Кызынын кайненеси. Саламатсызбы, кандайсыз, жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Куда, куда, куда. Раушанын кайнагасы куда. Куда, кудагый келди, кайненеси. Билет экенбиз да, ооба, рахмат. Бир жылуу бирдеме берчи, апанын тизесине. Рахмат. Үшөт азыр тизет. Ой, куда. Кандайсыз, Жакшы, той кут болсун, той кут болсун. Айтканың келсин. Кандайсыз, кудагый? Жакшы. Ден соолук кандай? Апага заказ боюнча ырлар кетип атат. Момент келдиңер. Жок, бүтпөйт эле. Ыр көп булардын. Чай ичсиндер. Чай ичсиндер. Ушул жерде отурган куттуу коноктор, кош келипсиңер. Бүгүн деген биздин кудагыбыздын баласы Темирлан үйлөнүп атат. Ушу баш кошкон эки жаш бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, ден соолуктары жакшы болсун, балалуу чакалуу болсун. Ошо баарыңарга, ушул жерде отургандарга баарыңарга ден соолук. Мына силер баарыңар көпөй ырдап чордоп жүрөсүңөр, мен көрүп катышып жүрөм. Ушу ишиңерге ийгилик, ошо ишиңер ар дайым илгерилей берсин, ден соолугуңар жакшы болсун. Ушу баш кошкон эки жаш кыскасы бактылуу болсун, ошо өмүрлүү болсун, баарыңарга ден соолук, ийгилик. Эки жаш бактылуу болсун, той кут болсун, бул үйдө жакшылык эле болсун, калганыбызга ден соолук. А ушу ооба, жалаң жакшылыкка келели. Теманы билебиз, кичинекейинен баштап элечи, бала кезинен баштап. Жакшы той кут болсун. Чоң рахмат айтканга, тилектериңиздер кабыл болсун, балдар бактылуу болсун. Мынакей, бүгүн Кудайдын улуу күнү, орозо айында биздин Кайыркүл эжебиз, чыгармачылык чөйрөсүндө жүргөн дос эжебиздин баласы үйлөнүп, азыр келин келер алдында турабыз. Мына мен келинди жар жар менен киргизип, ак жолтой келин болсун деп каалоолорубузду айтып, тилектерибизди кабыл кылсын деп Кудайдан тилеп отурган кезибиз. Балдар бактылуу болсун, кармашкан колдору үзүлбөй, ушул Кайыркүл эжебизге ийилип ийилип салам берген, оорун колдон алган, жеңилин жерден алган ыймандуу келиндерден болсун, ак жолтой келиндерден болсун. Ошо мына бүгүн биздин ошо Катябыз келин алып атат. Ушу келин ак жолтой келин болсун, ырыс кечиктүү келин болуп, эки жак тең сыйлаган жакшы үй бүлөлөрдөн болушсун. Биз аябай кубанычтабыз. Мына жакшынакай ошо азыр келин тосуп олтурабыз. Бүгүн биз Катянын ушундай үйгө бир ырыс кешиктүү, ак жолтой, ыймандуу бир келин келет деп ушул жерде тойдо отурабыз. Эки жаш бактылуу болсун, жаркыраган, жайнаган жакшынакай жаштардан болушсун, бактылуу болушсун. Мен деле бүгүнкү ушу тойдун күбөлөрүнүн баарынын тилектерине кошулам. Катя эженин ушу келаткан келини, уулу эжени колдогон, эженин ар бир сөзүн эки кылбай, жакшы жаштардан болушсун, кармашкан колдору бекем болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушул жака канча киши, канча пенде келип, ушу орозо айында айтылган тилектердин баары кабыл болуп, Катя эженин тойлору тойго улана бергенге тилектешмин. Кандай сезимдерде болуп атасыз бүгүн? Абдан жакшы сезимдер экен. Келин алган үйүңө кут кирсе, келин менен кошо ырыскы кирсе, анан кийин келиниң ыймандуу болсо, анан ошо өзүңдү көз карашыңдан түшүнүп турса, ошо кандай ырахат. Ошону тиги тилек кылып, ошону кыялданып, келиним ушундай болсо экен деп кыялданып турган учурум да азыр. Анан кийин ошо келген келиним ырыс кешиктүү болсун, ыймандуу болсун, баягы ыктан чыкпаган, сөзүңдү уккан, ата энени сыйлаган, күйөөсүнүн жакасын кирдетпеген, көңүлүн кирдетпеген ак жолтой келин болсун. Анан кийин бактылуу болсун, экөөнүн кармашкан колу жазылбай, чачтары бир жаздыктан агарсын. Ошону каалайм. Сыйлашалы кел, досум. Өмүр өтүп баратат. Тирүүлүктө адамдар бири бирине аманат. Көрүнгөн кутулайлы арасында бир үйдө кутулайлы. Жеткен үй жайың бөлөк болот турбайбы, карыганда небере келмек болот турбайбы, карыганда небере келмек болот турбайбы. Катя, эмени чечип, куртканы чечпейсиңби? Азыр полный чулкуй. Анан эме барган сайын колтуктап экем карма мону. Кыз жолу. Анан үйдөн ошо. Келин келди. Кандай ишке эле душа эпилдеп, эртең эле чыкпа текилдеп, бир айтарым, бардыгыңа жеңил болай. Кайын журтка жолтой келин бол. Бир айтарым, бардыгыңа жеңил болай, кайненеңе ак жолтойлу келин бол, кайнатаңа ак жолтойлу келин бол, кайын журтка ак жолтойлу келин бол. Азыр келе жатат эне. Эшикке чыгам да, ой, кудай жалгасын, анан теңир жалгасын, ак жолтой, ак күйчү, жакшы келин бол. Өмүрлүү, бактылуу болсун. Алдыңа бактылуу. Биз деле сактап бергенбиз, айланайын. Ак жолтой болсун. Ушу жорукту эч кимге бербе. Эч кимге бербе. Кармалап жүр, макулбу? Шуну энем дейт эле, ушу жорукту деп ырымын. Мен эч кимге карматпа, макулбу? Сен да жүзгө чыгыш, ападай. Атыңды айтып койчу, атыңды. Айпери. Айпери. Айпери экен аты, жана атын тапты. Айпери, алдыга кетпей. Бактылуу бол. Бактылуу. Жорукту эч кимге бербе. Карматпа, бермек түгүл. Ооба. Кел, кел. Кандай? Кел, кел. Муну чечип отура. Ак жолтой келин бол, айланайын. Айпери. Этегиңден жалгасын. Кудай тиги эмең берсин. Эме кылып койдум. Эки жолу. Өмүр жашын, өмүр жашын берсин. Бактылуу, таалайдуу. Ыймандуу, жакшы. Тамамындан 33 той. Айнурабы? Кана жанагы эме майлы. Ошону. Ошентип кой, ооба. Алдыңа келтейин, ооба. Кудай сиңип таштай катып. Таштай катып. Жаркыраган жакта бактылуу, жакшы келин бол. Тиги жамандыкты жашырып, жакшылыкты ашырган келин болсун. Апа, келгиле, оомийин. Оомийин дегилечи, оомийин дегиле, оомийин дегиле, ооба, оомийин, бисмилла, кудайым жакшылык берсин, берекесин берсин, ушул туулуп өскөн үй да ушул эле өкмөттүн берген үй, алдыңа кетейин, бактылуу бол, өмүрлүү бол, мындан талашканың жок, тартышканың жок. Бир эле жолдошуң, анан кайненең, ушу кайненең экөөңө бакытты бердик, таалайды бердик, ошону эле жакшы болду. Оомийин. Мойнуна эле салып койгон. Бактылуу бол, рахмат, рахмат. Биз баарыбыз көлдүкпүз, өзүбүздүн сиңдибиз, көшүгөң көгөрсүн, бактылуу, таалайлуу бол, ырыс кешиктүү бол. Мен кайненеңдин эжеси болом, подружка эжеси. Өзүм тааныштырып атам. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар бекем болсун, эжекелерим. Өмүрлүү бол. Өмүрлүү бол. Кошкону менен тең тең карып. Өзүңдүн кайын журтуңду, кайненеңди сыйлаган жакшы келиндерден бол. Кийгизи мындай эле салат, мындай эле салат. Мындай эле салгыла. Башында бир жолу. Катя, качып. Анан эми сен да чоң жаккан эле. Апа, кайнене болдуң менен айт. Албай калды. Барып кел, анан кайра келесиң. Бактылуу бол, өмүрлүү бол, ак келин бол. Жакшы болсун, жакшы, жакшы. Келиңиз кут болсун. Ийнине эме кылып кой, ийнине салып. Эй, кел кой, кел. Кел, отур. Жеңел болдуңарбы? Я. Каалоо тилек айтасыңарбы жеңеңе? Кана, айтчы. Жеңе, байке, бактылуу болгула. Жеңе, байке, бактылуу болгула. Өмүрүң узун көп болсун, көп жашагыла. Эч качан урушпагыла. Ой, азамат. Жеңе, байке. Жеңе, байке, бактылуу болгула, урушпагыла. Көп жашагыла. Куш бек болсун. Сен деле болуп атасың. Келин бала кийинип алыптыр. Тарелкалар барбы? Айнур, чыны. Жок, кабактан турбайбы? Кабактансың ба? Кабактан турбайбы? Кечээ жуулган элем. Болбосо ушул жерде келди деп коюңуз. Кечээ жуулган. Тагай байке, келиңиз. Азыр чынга кетти. Ай, чай койгон киши каяка кетти? Ай, чай койгон келинди чакырып койгула жакта. Тарелка бериши, чай койгон. Чай кайнатты го жакtan. Неме, Айжан. Айжан же, келиңиз. Тарелка. Эмне дедің, эже? Тарелка. Айжан же деле орозо отургусу келет тарелка. Могул жерден. Ал жерде кимде ташып тарелка бар экен? Өйдө өтсөң. Кимде? Ачылбай жатат. Айжан эже келет деп жантан бери айтып атпаймынбы, эже? Жантан бери айтып атам. Бир карыш, эки карыш жылдыга кыздар батып отурса. Тарелка. Эже, тарелка берип коесуң. Айнура. Отур, мына могу көк көйнөк эженин бери жагына отур. Тур, сен болосуң. Сыргача канчаны? Бир эле чечпи? Сүт э? Чай сизге. Салып берчи. Билим алып турасың анда. Бардың качан? Актабанан. Бас, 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 бас. Бас. Атасын тектерип отургучпай, мынакей. Мына, мынакей. Апага сүт чай жок. Башка кылгыла. Апага сүт чай. Жанагындай эмелер көп эле. Тазабы? Моундай эме топко кошпосо жакшы кайтат дейт. Эме жок эмес, батпай үстүндө агызат. Кызыл болуп калды. Кандай ичесиңер, апа? Кызыл болуп калды, кызыл. Мейли, ошо кызыл. Кызыл ичкени жакшы. Сатып берчи. Эмне болду? Кеттиби, Темирлан? А, сиздики, апа. Меники, ооба, жаңы. Суу. Мына, апа. Окорочкадан жейсиздерби, тооктукунан? Жок. Тоокту да жебейм. Эмне жейсиңер анан? Болду, чай жетти барыңар. Жок. Эме лишний. Эже, кызыл чайнекке демдеп берип койсоңуз, мен куя берейин бияктан. Мына могу жерде эки чыгып турат. Эми могу жерде дагы чыгып отурам э. Ай, кызым. Жеңеси келди, жеңеси келдиби? Кичинекей кашык барбы? Кичинекей кашык жок. Ке, могу. Мына буякта бар, мына кичинекей кашык. Ке, могу сап берчи тарелкага, могу салат салып. Могу тефальды каяка алып кетип калды, Айнур? Келейин. Кайсы салат? Могу эшикти ким жаап коет? Сиз бериңизчи. Мына, жеңе, бояк алды, кызыл. Чамасы менен. Саат тарап турса. Жок, мен мындай. Жетесиң да? Мен оптом жетем. Оптом жетесиң. Оптом жетесиң. Август 11ден бери эле ушул спорт тегерек эле. Чай жеттиби? Бир чай. Силерде тамак жеген жоксуңар, бизди карап. Жок, могу жерде отурсаң жегендей болуп жаман болуп атпайсың да. Келинди сиз алып келдиңиз э, кудагый? Мен алып келдим. Эмне дешти кудалары? Кандай келин болгула дешти? Жакшы узатышты. Жакшы узатыштыбы? Жакшы келин кылып алгыла. Буга чейинки тарбиясы биздики, мындан кийинкиси силердики деп жакшы узатышты. Эми жакшы келин кылып алалык. Ооба. Куда сөөктөр аябай жакшынакай экен, аябай сыйлашты. Ошо кечке жоголдуңар. Куда негизи кабактыктар экен. Кудагый дархандык экен. Карай байке, отурасызбы? Дархан, көр. Жакшы болду, иши болуп. Сүт жок калды да. Жумактай эле сизге сүт менен куюп. Иә. Бар. А эми сүт куясыңар, куйбайсыңар. Эне, сүт аз экен, сизге да куюп атам. Ооба. Алло. Тамак кирип, мен нормально эле көрүнүп атпадымбы? Артылбадым деп. Сиз свои чай наливай дечи. Чайханщик чай наливай. Алар что-то стаканда коёлу. Жок, сиздики гана. Ар кимдерге? А, тигине. Куда бала салып берген. Дагы кимге керек? Келиңиз, байке. Сизге салып берейин. Сизге сүйүнүп бересизби? Неме, Майрам эже. 83. Бул жака койбойсуңбу? 83бү? Мына коюп атам, мынакей кумчу өзү. Дагы кимге кумчу? Ой, жанакы ырбак боюнча кетирет буларга. Ойлоп калбасын, өтө начар. Мен 5 жылым келбей калдым го, эмне болду? Келет азыр. Келиңер, сизди түйүңүздөн бери атылбайбы. Жегиле орозосуздар. Кунчоздан сонун болуптур, эже. Ушу тарелка жетип атабы? Анда жетип атабы, нормальныйбы? Баары сонун. Кимге чай айтып? Бизге неме, чай баары жетип атат. Жетип атабы? Тарелка, эмне тарелка жетпей калдыбы? Жок. Жок, азыр силер эме орозо эме салгылачы кичине мындай. Мындай. Өзүңөргө келип, бир беш чыны чай ичип, анан сүйлөшөбүз. Э? Менин чыным жок. Тегиле тамактан алгыла. Кудагый, кудагыйдын тарелкасы кана? Чай берчи. Алып кел тарелканы. Калган жер жок. Көнүп алган жанына бирөөнү болсо чоң эжей дейм да, бирөөнү Ажардын мамасы дейм, бирөөнү Тилектин мамасы дейм да. Баарын тартып турбай, э? Айта берем, пейгамбар. Улуу кайнагамдар Оргочордо турат, аларды го ата дейм, ата, апа дейм. Мен барганда эле жок болчу кайнагам айтам. 96. Оргочордо кимдер? Ким? Амира. Садиктин маңдайындачы, көп жыл садикте иштеген. Кыйын таанышуудай эле сурап коесуң. Оргочорлукта го. Апам көп жылдан бери ошол жакта садикте иштеп жүрүп, атам каза болуп калган. Мен ошо Оргочордо окуган жокмун да, мен тааныбай калдым. Апам менен атам көп жыл садикте иштеп жүрүп. Кел, могуга чай куюп кирип берейин. Чайым бар, азыр эле куюп берем. Бөксөп калыптыр го. Жанагындай тиги чайнекке эле, момундай чайнекке эле куюп туруп, тияка жакыныраак коюп берейин дегем да. Кайра кайра куюп отурбайчы. Астасын элеби? Ооба. Жок, могуларда салынбаптыр да, ошо уялбай айтып. Тет жакта бар экен. Ошо салайын деп атам. Мен ойлоп атпаймынбы, булар качан кетет Ой, деле ошентип ойлодум. Биз кетеш үчүн азыр тиги счетчиктен өчүрөсүз го дейм. Жок, антпай. Тамак ичиңиздер. Эй, кокуй. 7:30 болду. Күндөр өтөт экен да, мындай карап туруп бир той берсең, бир ырчы таппайсың да. Издеп. А биякта, биякта. А бул жерде Баары эле артисттер. Мен ырдайынчы деп бири бирине талашып. Аябай бир дежурный ыр жаттап келип, ырдап коеюн десең дагы ырдачу болмос. Оту жетпейт да. Жетти дейм, э? Сүйлөп. Kahvede чай чөйбөйт белеңиз? Чайдан алчы. Чайдан ичебиз. Витаминден жеп тургучу. Улам оозуна салып койду. Колу бошойт дагы. Ошо. Сүрөткө түшүп калып байлап алып. Биз өзүбүз коебузчу. Жакшы экен анда. Биз экөөбүз коебуз азыр. Кудай кааласа, мен коюп, мен кичине көчөт. Батпайт алды билди. Мен ошол 25 жыл болду Дарханга келин болуп келгеним. Жети баланын апасымын. Экөө турмуш курду биздики. Азыр бешөө колдо. Төрт эркек, үч кыз. Кыздар турмушка чыккан. Төрт небере бизде. Улуу кызыбыз үч эркек, кийинки кызыбыз жаңы турмушка чыкты, бир баласы бар, анын 1-2 жыл болуп калды. Бирөө Шалбага, бирөө Покровкага турмушка чыккан. Анан ушу Айгеримдердин апаларына келин болуп келген эң кичүүсүмүн. 11 тууган, беш эркек, беш кыз. Айгеримдин апасы эми ошо эрке эле этет. Биз келгенде эле кайнене, кайнатам жок болчу. Атабыз деп, апабыз деп, бизде беш эже деген, кыз деген аябай жакшы экен, жакшы нерсе экен. Баардык нерседен кээде кудага бирден алып барса, жолдошум экөөбүздү тең алып барат. Эжемдер эч качан калтырбайт да. Анан: «Эй, эмнеге Акжол менен Гүлбарчын барган атат экөө тең?» — деп капа болушат да. Ошентишсе: «Ой, атабыз энебиздин ордуна бармакталар», — депчи. Анан эми жакшы баары. Мына ушул бүт эжелердин баары, улуу кайнэжем да героиня. Ушу бир жума мурун эң кичүү кызы, 2004-жылкы кызы Таласка турмушка чыкты. Анан бүгүн Рахат жездем тамашалап атпайбы биздичи: «Силер эмне, тиги Бишкектен той деп эле чала болуп уксаңар, келе бересиңер күйөөң экөөң», — депчи. Биз бир жума мурун эле күйөөм экөөбүз келгенбиз да. Эми мына дагы бир жумадан, анан кайра эле ошо апрелдин аягында ошо бир кайнэжемдин кызы Дарханга Сатылгановдорго келин болгон да. Кайнэжемдин кызы, анан ошо Сатылгановдорду кудага чакырган атышат. Эми эмне дейбиз, ушундай дайым жакшылыкта, ден соолукта кызмат кылып, ушундай тойдун түйшүгүн тартып, алган бүлөңүздөр өзүңүздөргө. Мени деле ойлойм, тамашаладым эжемечи: «Менден деле жаш келиндер толтура турбайбы?» — десем, «Жок, сен барышың керек экен эле», — деп койду бир элечи. Анан эми мейли, барып келейин. Мен тамашаладым, мен тайне болбодумбу, уже кечке эле бара беремби жеңе болуп десем, күлөт: «Сен барып кел», — депчи. Анан эми балдар бактылуу болсун. Темирлан да алган, кудагыйдын алган бүлөсү өзүнө сиңимдүү, жагымдуу, ийкемдүү, анан турмуштун ачуу таттуусуна чыдаган, мына 25 жыл эми кызмат кылса, ошо ырымдап деле жиберди окшойт деп ойлойм да. Эми кызмат кылса, мен 25 жыл кызмат кылсам, кудагыйга келини 100 жыл кызмат кылсын, 50 жыл, 100 жыл бирге чогуу түтүн булатып, 1000 жылдык куда кудагыйлар, куда сөөктөр бололу. Балдар бактылуу болсун, этек жеңи жайылып, мендей көп бала төрөсүн. Мен ойлоп турмун, ушу жылда эле төрөй бериптирмин, бешөө болгучакты. Баатыр энем ден соолукта болсун. Быйыл, эми быйыл даярдайм, буюрса, баатыр энени. Ден соолукта болуңуздар дагы, эми тойдун жакшы түйшүгүн тартыңыздар, балдар бактылуу болсун. Ден соолукта болсун. Эжем да ошо биринчи жакшылыгы, ден соолукта болсун эжем дагы, балдардын жакшы түйшүгүн тартсын. Тойдо кызмат кылып жүрөлү дайым. Аты жөнүңүз? Менин атым Гүлбарчын. Мону ооз тийип коюңуздар деп бердим да. Кудагыйлар өтүшөттүр, ооз тийип коюңуздар. Баардыгын кыдыртып ооз тийип коюңуздар. Алыш керек. Мындан алыш керек. Сүйлөй боюңда эмне бар, ошо. Боюмда эчтеке жок болуп. Эжем бактылуу болсун да. Мен ошо бүгүн эжемди узатып, мен бир тууган сиңдиси болом. Ортончусу, эжем улуусу, сулуусу дегендей. Ошол жездем экөөгө бакыт каалайм, бактылуу болушсун, кармашкан колдору үзүлбөй, ысык сууда бирге болуп, бири бирин колдоп жүрө беришсин. Ошо, рахмат. Анан келсин. Мен өзү эле кишимин бияктан. Эми буюрса, документтерин жазып турбайсыңар. Эми ошого кошуңузга кошо даярданыңыз документти. Эми сиз мать героиня болосуз да. Эми анан ал кишиге отец молодец деп. Биз былтыр кызыбызды турмушка узатканда кафеден көп билинбейт экен да, ошол жерге десек. Кошокто жеңиштер. Ойлодук коет. Анан ансамбль эми балдардын жакшы түйшүгүн тартса эле, уча жесе эле, ошо эме да. Кайсы жака узаттыңар? Бирөө Айт, апалар бүтөт го. Болго бала чакасы бүтөт го. Бирөө.